24-сентябрда Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде ЮСАИДдин «Окуу керемет» долбоорунун алкагында тегерек стол болуп, анда билим берүүдөгү бир топ маселелер каралды. Программага ылайык, иш чарада алгач «Окуу керемет» долбоорунда активдүү иш алып барып, улуттук тренер статусун алган Ош МПУнун педагогика жана психология кафедрасынын окутуучулары Зырапа Абдывасиева, Жыпара Шербаева, Гүлшайыр Мырзаканова, Динара Жумабаева жана Гүлзира Досматовалар студенттерге өз тажрыйбалары менен бөлүшүп, мастер класс өтүп беришти. Андан соң расмий түрдө жыйындар залында тегерек стол болуп, ага Ош МПУнун ректору Бекмырза Зулуев, «Окуу керемет» долбоорунун Оштогу аймактык координатору Советбек Аматов, долбоордун Бишкектеги жана аймактардагы мүчөлөрү, окутуучулар жана студенттер катышты. Максат ушул келечек муундарга жакшы адистиктерди даярдоо, ошол жакшы адистиктер эртеңки биздин жаш муундарга бир татыктуу билим берүү. Аталган отурумда Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын жана алардын алдындагы колледждердин, мугалимдердин билимин өркүндөтүүчү структуралардын өкүлдөрүнүн келечектеги өз ара кызматташуу жана билим берүү, тарбиялоо боюнча усулдар, маселелер кызуу талкууланды. Иш чаранын жыйынтыгында келген коноктор тарабынан университетке, уюштуруу тобуна ыраазычылык билдирилип, окуу жайдын атынан аталган долбоордо мыкты иш алып барып жаткан окутуучуларга алкыш баракча жана белектер ыйгарылды. Мына бул биздин ушул музыкалык педагогикалык факультетинин окутуучуларынын активдүү катышкандыгы үчүн мына ЮСАИДдин жетекчисинен мындай жакшынакай сыйлыктарды алдык. Кийинки долбоорлордо дагы жогорку окуу жайлар менен тыгыз байланышта иш алып баруу максат кылынды. Белгилей кетсек, тегерек стол Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги менен ЮСАИДдин «Окуу керемет» долбоорунун ортосундагы 2020-жылдын сентябрь айындагы кол коюлган меморандумдун негизинде Кыргызстандагы башталгыч класстардын мугалимдерин даярдоочу жогорку жана атайын орто кесиптик окуу жайлардын кызматташуу компонентинин негизинде «Окуу керемет» долбоорунун Оштогу бөлүмү жана Ош МПУнун мугалимдеринин билимин өркүндөтүү бөлүмү тарабынан уюштурулган. Айданик Сагынбек кызы, Рустам Батырбеков, Ош МПУ жаңылыктары.